Илгери болсун. Эме эмне кылдасыз азыр бул? Чекесин эмнеге? Подушка кылып атырбыз. 1 метр 30 метр, 30 санти ака, 30 санти бака киryapti. 30 сантиметр азыр. Mana yerda 50, keyin mana bunday pastga chuqur kovlanadi, 40 santi bo'ladi. Каяка, бул жаккабы? Ha, baqa 30 santi, baqa 30. 1 metr подушка bo'ladi. А, энине 1 метр болот, Eni 1 metr bo'ladi. А мунун тереңдигичи, мына 40 бийиктиги? santi bo'ladi. 40 сантиметр. А муну кошкондочу? Keyin buni qo'shganda bu yerdan bir 45 santi. 45 сантиметр болсо? Ha, o'zi 50ga borib 1 metr bo'ladi. Bor bo'yi hozir mana shu. А мунун астына эми кандай кыласыздар эми? Щебень tashlaymiz. Баягы жаңактай болгон таштардан, э? Щебень tashlab, keyin armatura tashlab, keyin beton qo'yiladi. Арматура эми канча размерден таштайсыздар? Armaturani 20 santidan ketadi. 20 сантиметрликтенби? 20 santidan ketiladi, besh qator ketadi. Ha, беш катар 5 таштайсызбы? qatordan 20 santidan ketadi o'zi 1 metrga. А размери кандай болот арматуранын? Bu yerga hozir 16lik tashlaymiz. Ушинтип казып чыгап турбайсызбы баардыгын, а? Ha, barini. Качандан бери казып атасың эми? Kechadan buyon. Эми ушунубуздун акысы кандай болот эми, баягы? Ар бир метрин аласызбы? Кубун аласызбы? Сиз Kubini olamiz. Сиз уста окшойсуз, а? Aha. А сиз канчадан аласыз эми? Ошо 900dan olamiz. Кубуна, э? Ошол казып, цемент куюп, арматураларын токуп, опалубкаларын коюп, ушу цементин бүтүрүп бергенге чейин.